Ким үч жолу Аллахтан бейишти сураса, бейиш өзү: «О Аллах, аны бейишке киргиз», – деп айтат. Ал эми үч жолу тозоктон коргоо тилесе, тозок: «О Аллах, аны менден корго», – деп айтат. Элестетиңиз, бейиш сиз үчүн суранып жатат, тозок болсо сизден алыс болууну тилөөдө. Ал эми бул дуба төмөнгүчө окулат: Аллахумма инни асалукал жанната ва аузу бика минан нар. Болгону бир нече сөз, бирок анда бүтүндөй жашоонун максаты камтылган. Ошондуктан аны намаздан кийин таң менен кечинде үч жолу окуу сунушталат. Бирок эң маанилүү суроо: а бул сөздөрдү туура окуй аласызбы? Бир тамга маанини өзгөртүшү мүмкүн. Ал эми биз түбөлүктүүлүк тууралуу айтып жатабыз. Дал ушул максатта биздин лицензияланган академиябыз дипломдуу жана ижазасы бар устаздын жетекчилиги астында Куранды нөлдөн баштап үйрөтөт. Сиз үйүңүздө отуруп, өзүңүзгө ыңгайлуу убакта билим ала аласыз. Биздин автордук методика аркылуу 9000ден ашуун окуучу жыйынтыкка жетти. Толук маалымат алуу үчүн комментарийге плюс белгисин калтырыңыз.